Өмүр деген жайнаган, өмүр деген кылматта сайраган, өмүр барда өкүнбөстөн ойноп күл, ойноп күл. Өмүр өтсө, жаратылбай, жаратылбай кайрадан. О, өмүр, сен чалдык жаткан көлдөйсүң. О, өмүр, сен алдысуунун чечесиң. Каалаганча кайталана бергиле, бергиле. Өмүр, сен колдогуюн, колдогуюн эгесиң. Өмүрдө кайла барбы, өкүнгөнгө жете албай пайда барбы? Күн менен, шат менен таң атырган. Күлгүн жашай, күлгүн жаш, жалын жашай, жалын жаш. Кайда калды, кайда калды? Кайда суу кечкен сайда калды? Алардан суу кечкен сайда калды. Күлкү менен, шат менен таң атырган. Күлгүн жашай, күлгүн жаш, жалын жашай, жалын жаш. Кайда калды, кайда калды? Сендеги чоң келин, кайгылардан көтөргөн. Айрылык жок, айрылык жок, сарганда жок. Кош бол, менин жаштыгым, кош бол, менин жаштыгым, кош бол, эми, кош бол эми. Рахмат! Жазыбаев! Эми кездемен баштайт. Тең бөлүп туруп, биягын Мелиске, биягын Чолпондуку ачык. Аксакал, мына экинчи аксакалга жамбаш ким эми? Абдан мындай жеңем. Аксакалдын жүнүн чактап. Баласы эми бияк. Эми бияк. Келиңиздер. Алып, алып. Алып келе атат. Келе атканда мен алып келе атат. Жамбаштардан аксакалдар бар. Бери. Болду, алмаштырып керек. Мен тез мен алмаштырып коем. Кой, айшнем жолу бөлөк койгула. Иә, бар, бар, бар. Ал. Окей, сен кал. Мында тартасың булар. На, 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 неме? Карма, карма, карма. Атай, бакай, ал. Кана атай. Атайга, атайга. Я атайдыкын деп мына берип коеюн. Аз келе. Атайдын ичинде неше? Атай, бакайдыкын берип коелучу. Алдыңыздар арасынан сиз тандап Андай. Жок, эй, таң каласың, жакшылыкка түз барат го, айтып сөздөр мыкыйсың дейт, мыкыйың деп. Андай деген, эй, мында кылмыш немеси бар, андай деген өлүмү. Мыкый, жамбаш мыкый. Жигиттер жетип жүрбөсө. Аякка жиниң келип кетет. Жакшылыкка мен мыкый деп айтсам неме? А болду экен. Ала берчи, атай баталды. Е, ким келбей калды? Е, жигиттер, басыңарчы, Нургазы. Басы, үзүр. Өзөктөр окшоп чаппасак керек. Бир семья. Саламатсыздарбы? Ачыгын айтайын. Жигиттер жеттиби? Неме, эркиндик аксакал. Наркы эле тартылдыбы? Мына кичинекейге мына өтүп кетти. Мен мынакта калып калдым деп баягы ичиңизден ойлонбой, шаршап бетке айтып столго коюп койгонсуз сөзүңүздөрдү. Ал эми дагы бир жолу мына Мерис ака, о, жеңе, сиздер ушу келиңиздер ак жотой болсун, э, кудай кааласа. Курманалиевдердин династиясына акыл эстүү уулдарды, кыздарды төрөп берсин. Минимум 10 илгерки бай союз мезгили норманы аткарган калиндик кыздардан болсун, э. Анын фамилиясы дагы ким экенин билбейм, бирок ал Курманалиева деп татыктуу, биздин баягы уят кылбай, жаманыбызды жашырып, жакшыбызды көкөлөткөн кыздардан болсун, э. Жеңе, мына минимум сиздей болсун, жеңе. Мен сизди мен жүрөгүм менен сүйөм десем болбой калат, бирок өтө катуу уважать этем сиздичи, өтө катуу уважать этем. Ошон үчүн азыр баягы ар бир бирден куплеттен ассорти кылып ырдап берейин, э. Жеңишбек Шапшиевди мына биз анан дагы бир айтып өтпөсөм болбойт. Мына биз бул жерде отурганыбыздын, ушул деңгээлге бизди өстүрүп, ушундай таалим тарбия берген мына биздин атабыз, биздин апабыз азыр объективдүү себептерден улам бул жерде отура албай калды. А так ошо атама, апама рахмат, ушундай бизди өстүрүп, билим берип, болушунча аракет кылып, э, өмүр бою карызбыз сиздерге. Анан кийин мына деп даамталып отурасыз, Аллага чексиз мактоолор болсун. Ушу мен Красноярскиге, Кызыл Жарга келип, ушинтип даам татам деген менин кыялдарымда бар эле, менин мечтамдар. Мен ошо мечталарым, кыялдарымы Аллах Таала кабыл кылып, ушинтип мына ак дасторкон чекесинде ошо агамдын, бир тууган агамдын жакшылыгын бөлүшүп отурабыз. Аябай жакшы, эң сонун. Мынандай кемчилдик болду, ал болду, бул болду дебегиңиздер, жана ака, эч кемчилдик болгон жок, эч нерседен кем өксүк болгон жок. Только болсо болду, ашыгы менен болду, кемчилик болгон жок. Ошон үчүн той мындай болду, андай болду, ким кантип калды экен деген ойдо болбоңуздар, көңүлүңүздү ток кылыңыздар. Той высший пилотаж, эң жогорку деңгээлде болду. Мен Ырдайын эми. Жеңишбек Шамшиев деген биздин кудабыз бар, мына Кипарсабжа менен кайнатасы Раматылык, ошонун ата энеге ырдаган ыры бар, ошону бир куплеттен ырдайын, э. Күзөчүдөй, күзөчүдөй. Унутуп калдым, давай, көптөн бери ырдабай. Түгөнбөгөн түшү. Мен прокурор каршы ошо чыкпайбы. Күнүн тириликтин түгөнбөгөн түшү. Болду, мен ошо. Күзөчүдөй, көз илбей күтүнү, тириликте түгөнбөгөн түшү, мен апамды куттуу күндесин, атаманы кармап турган түкүнү, мен апамды куттуу күндесин, атаманы кармап турган түкүнү. Ол мана мындай ырдап атканда бир эки жерин унутуп калса, анан кийин бул мынандай унутту, такалды дебеңиздер. Мен өзүм кесибим боюнча мен тергөөчүмүн менчи, анан мен ырчы эмесмин. Эгерде Курман Султан ушинтип такал боло турган болсок, а бул такалып калды десек жарашат. Ошон үчүн анда претензияңыздар болсо, ичиңизде калтырсаңыз, туура болот. Анан дагы бир куплет ырдап коеюн эми, жум болсун, э. Баары ырдап азыр. Сен бакчасың, мөмөлөрү айгеришкен, мен жүргүнчү ал жемиштен ак тийген, сүйүлеген ай сүйүү эмес бетинен, сүйүлеген сүзүп өтүү, сүзүп өтүү деңизден. Болду, рахмат. Айтып кетейин, муну айтпай эле коеюн деп эле, эсиме да түшүрдүм. Мына тагамча, мына кудай кааласа, дуба кылып атабыз. Мына Нургазы акелер болуп, баягыда гана Насип Назир акелер болуп, дуба кылып келип атабыз. Дуба кылып, кудай кааласа, мыналар калат баарыбызчы, мына тунуу калат. Сиздер дагы ошо түшүнөсүздөр, илайым эле түшүнсүн, амин. Муну айттым эле, заказ кетти. Анан кийин азыр тагам мага кичине куюп кой деди. Анан мен кармабай койдум эле десем, куюп кой деди. Тага мен куйбай эле коеюн десем, анда ырдап бер деди. Лучше мен ырдап берейин деп буяка чыктым. Мен бу тагамы мен урматтайм, сыйлайм, ошон үчүн бу жерде турам, микрофон кармап. Анда дагы мына улуу урматтуу, атын атасаң, жер дүңгүрөгөн, атын атасаң, жер жарылган, мына Медетбек Тетимишевичтин урматына бир куплет ырдады. Тагам уже Медетбек Тетимишевич деп баягы өлүп калган эле, буякта унутуп калды эле. Азыр мен дагы айтпасам, ичине кетип окшойт дагы. Анда дагы эле мен баягы жактаган ырлардан бири, Аксакалы Керимбаев деген ырчы бар, ошонун бир куплеттерин алам да. Аксакалы Керимбаев эсиме келгенде берейинчи. Билбейм, кайдан жаралгансың сен мага. Бирактай сени сүйдүм уруган эй, башкалардын миңи сага татыбай. Коштолсун да. Рахмат. Молодец, мен сени калаңга тартып. Рахмат. Дарыям болоюн сени, болоюн сени. Билеримден оңдудагы, колуңдагы шакегиң барын байкамасам болосуң неге? Карап койчу мага бир жаным. Электен себеп табамын, бир күнүм дүйнөгө мен кирип алайын. Ой, жами, жүрөктөн. Кожами, Даниярым, болоюн сенин, болоюн сенин. Жамила! Этерем жүрөк туйласа, кымыздыктай болуп болчу. Гүлзардан гүлүм сүрөт Гүлзардан гүлүм сүрөт чыга берсин. Ээсин келе Гүлзардан гүлүм сүрөт чыга берсин. Гүлзардан гүлүм сүрөт чыга берсин. Гүлзардан гүлүм сүрөт чыга берсин. Сен мени таштап жолдон. Ағаларым, тезелер, мына микрофон сунуп калды, иштеп коюңузчу. Уруксат берсеңиздер. Майли, майли. Эми эмне дейт эле? Биз жогоруда айтып кеткендей, биздин туугандар, бизден чоңдор, улуу урматтуулар сүйлөп кетишти. Ыраазычылык билдиргенден башка сөз жок. Кудай кааласа, мындай жайыл дасторконго жайылтып, ушинтип ынтымагыңыздар ушу зор экен. Бири бириңиздерди ушундай тойдо көрсөткөнүңүздөр бизге ушунчалык бүйүрүбүз ысып, өзүбүзчө кубанып жатабыз. Ичимдеги нерсени айта албай, мынтип кубанып эле ушу калат эле айтайынчы деп, баягындай бир жакшылыктарды гана силерге ушу сүрө берейин депчи. Ар дайым ушундай бири бириңерден ынтымак карашын аралабасын араңыздардычы. Бири бириңиздерди кубаттап, бул кубатка кирет, кубаттап эле жүрө бериңиздер. Ушунчалык мен жеңем менен мен акам да, мен өзү желин болот, мен кичи тагасы болом. Мен аябай ушунчалык келгениме 5 күн болсо, 5 күндөн бери башым көтөрүлбөй же болбосо дасторкондон ажырай албай эле ошо сиздер көрүп жүрөм. Эми мага бир проблема бар: аякка кантип айтып барам деп айтсам, ишенбейт да, аферист дейт да менчи. Ошону мен бирөө айтам, ошон үчүн ойлоп алгам, телефонго тартып атсам, баягындай мен жездемдер ойлоп атат окшойт, компроматка депчи. Мен тойдун доказательствосуна, баягы айта турган сөздөрүмө баягы далил кылып атам да. Анан кийин мына, молодцы. Мен мына жерден ушу Меликан, муну мен Меликан дейм, бир ооба, бир иш болгон, Меликан деп коем. Анан мен жакшы көрөм да мунчу, аябай сыйлайм, урматтайм. Бул мен бир сыйласам, бул мени беш сыйлап коет, секин отура берет, анан купан айткандайчы. Анан кийин силерге рахмат да. Дагы бир жолу ушундай жакшы мыймандарды тосуп узап жүрөңүздөр, бирок мекениңиздерге да барыңыздар, биз дагы сыйлайлы, урматтайлы, айтып коюңуздар. Мен прямой эмем жок болсо дагы, мына мен аркылуу угуп турайын да. Мына эмеге, уланга да ушу өкүл болуп, өкүлүбүз кут болсун. Ушу өзүңүн уул балаңдай болуп, уул кызыңдай болуп, ушундай жакшынакай бир турмуш курган, курда турган, бири бирин сыйлаган, силерди урматтап сыйлаган, силерге ушунчалык жакшылыгын айтып жүргөн болсун да. Мындай силерди ошого пайдалансын, силердин функцияңар ушу односторонний болсун, жакшылыгына келип жүрө турган өкүл ата, өкүл эне болуңар да. Ошону мен силерге ошону каалайм келечектечи. Рахмат силерге, аябай жакшы, аябай урмат сыйлы. Ушу вообще жинди жинди кылып койдуңар да, сөз жок. Урматтуу коноктор, алып коюңуздар ушуна. Бул эже, мына достор, кызмат кылган келиндер кичине сүйлөп кетейли дейт а. Пока неметип тургандачы, что столдо отуруп турганда, анда баардык аячтарды, досторду, кызматтагыларды сөзгө чакырып койсок. Нурлан, Айбек, Испек, Нургазы, Назир, Эркин, Чкеш, баскыла кечирбей. Улан, жүр, досум. Кетебиз, урматтуу бүгүнкү дасторконубуздун четиндеги урматтуу конокторубузга, мына биздин Айша тааларыбыз, Айша энебиз, мына жерде бүт мына эжелерибиз, акелерибиз, карындаштарыбыз, досторубуз, мына сиздерге ушу чоң рахмат, ушу келип бергениңиздерге. Биздин немеге ушу тойду жакшы өткөрүп алдык. Кудай кааласа, бул биздин эле тойдой болду эмечи, баардыгыбыз ушу бир эмеден чуркап жүрдүк, бүт баарыбыз ушундай толкундалуу менен эме. Ушунчалык сиздерге рахмат, ушу алыс жерден эметип, ушундай бир эме болуп келип бердиңиздер, ушундай жакшы отуруп, төртүнчү, ушу бешинчи күнгө кадar жакшы жакшы эме болуп атат. Мына айрыкча айткым келет, мына кызмат кылып жүргөн досторума, баардыгына ушунчалык эмени элдер деле айтышты баардыгычы, силердей эмени көрө элек депчи. Ушунча рахмат, ошого дагы сыймыктанып, ошого терибизге батпай турабыз дагычы. Ушинтип мына эки жаш бактылуу болсун, ошон үчүн биз аябай эмелерибизди коштук деп ойлойм да, салымыбыздычы. Эмне дейбиз, ушу Кыргызстанга да айта барыңыздар ушундай эме депчи. Мына жакында мына мойдундагы эмени кылса, монтаждаса, бул дагы айтып атат, бул бир жумалык иш эмес дейт. Аябай эми эмне дейм, сөздү эметпей, жанагы эки жакка самыйланып, бакыт. Анан ушу бүгүн жакшы эметип, конок болуп кеттиңиздер, э. Рахмат дагы бир жолу. Рахмат. Куш келипсиздер, Айшта, Айшне, бүт туугандар. Баарыңыздарга, мына ушул Мелис досумду, Чолпон аяшыбызды, биздин Нурдөлөт уулубузду, келин жана келинди сыйлап, ошо алыс жолдон аттанып, мына ишим бар эле, мунум бар эле дебестен келип, баарыңыздар мына сыйлап келгениңиздер чоң рахмат. Анан баягы бүгүнкү сөздүн эң биринчи сөзү, мен жакшы сөздү менен Гүле эже, Гүле эже айтты го баягы, менин бир туугандарым депчи. Баарыңар бир тууганыңыздар деген. Мына сиздер Чолпон, Мелистин бир туугандары болсоңор, биякта алардын бир тууганы бизбиз. Баарыбыз бир туугандарбыз. Ушу сиздердин келген батаңыздар ушу биздин уулубуз Нурдөлөт менен келинибиз Гүлданага тийсин, бактылуу болсун. Кийинки жылы ошо, кудай кааласа, беш тойго келиңиздер. Ошону каалайм силерге. Биз, достор, ар дайым кызматтабыз сиздер үчүн. Не дейсиз? Куш келипсиздер, убактуу аяшта, айшинелер, жезделер, акелер, эжелер, карындаштар, достор, мына баарыңыздарга чоң рахмат. Ушунчалык алтындай болгон убактыңыздарды бөлүп келип бергениңиздерге. Биринчиден, биз дасторконубузга силерге чын ден соолук, узун өмүр, дайыма ушинтип жадырап жайнап, жакшылыктын үстүндө гана учурашып жүрөйлү, дайыма бар болуңуздар. Анан биздин аяш уулубузга Нурдөлөт менен келинибизге бакыт таалайлуу болсун, ата энеге мээримдүү, кайрымдуу, жакшынакай кыргыздын алдыңкы уул кыздарынан болсун демекчимин. Сиздерге чоң рахмат. Азыр Сүйлөп кой. Оюн бөлүп койдум. Азыр мына сүйлөйт. Тамадабыз. Чоң рахмат, айтканыңыздар келсин. Тойлор насип кылсын. Аяш ата, Аяш эне, Гүл эже. Эми мындай караганда эки тарап куда сөөк болуп отуруп калыптыр. Эки тарапка тең, а? Куш келипсиздер Красноярск шаарына. Красноярск шаарынын бир эле Кызыл Жардын, бир эле кыргыздар эмес, орустардын ушундай культурасын көрүп, шаарды көрүп, ушунча неметип кетип атасыздар. Медет баягыдан бери аябай жакшы сөздөрдү айтты, кудай кааласа. Россияда жүрөт десе, сумка көтөрөт жүрөт деп нормально айтты убагында. Анан кийин ошого сөзгө барабар мына Мелис менен канча жылдан бери Чолпон менен дос болуп келе атабыз. Эми эске канча жылды эле эсептегибиз келбейт. Нурдөлөт ушу алиги кичинекей спортсмен болуп Россия боюнча кыдырып келди да. Постоянно чогуу узатып, чогуу тосуп алат элек. Чогуу неме соревнованияга чогуу узатып, чогуу тосот элек. Чогуу армияга мына достор болуп баардыгыбыз чогуу узатып, чогуу тостук. Анан эми той кылабыз деп 2 жылдан бери аракет кылат. Биз деле ушулар менен чогуу мына баардык достор маслихат кылып келебиз. Биз деле өзүбүз ушу айлар, ушу күндөргө жеттик, кудай кааласа. Анан ушу чай ичип отурганда биз деле ачык айтканда ушу Нурдөлөттү пример кылабыз. Уулум, кызым, мынаны кара депчи. Алар дагы ушундай Нурдөлөттөй болуп, кудай кааласа, бердик баардыгыбыз үйлөнсөк, балдарыбызды, кыздарыбызды бул жердеби, Бишкектеби, Кыргызстандагы кайсы жерде болсо, ушундай той болсо, ушул тойдо катышып отурсак дагы бир жолу, ошо менен бирге эми сөздү көп немете кылбай, Мелис, Чолпон тууган уруктарга кичине көмөкчүлүк болсо, капа болбой кетиңиздер, дагы бир жолу чоң рахмат. Урматтуу коноктор, бүгүн ушу сиздер менен дагы бир жолу отурганга биз өтө кубанычтабыз. Ушундай тойлор ар бирибизге насип кылсын. Төрүбүздө дайыма ошол айыштамдай болгон кишилер төрүбүздө болсун. Ушу Нурдөлөт менен Гүлдана бактылуу болуп, ушу ата энесин, чоң ата, чоң энелерин ушу берген чайына бешенеси тириле турган болуп, ушу кызмат кылып, жана келинден келген аягынан дейт го, ушу келин менен кут береке дагы келе берсин. Ушу небере чеберели болуп, дайыма ушу тойдун үстүндө мына ушинтип дагы жүрө берели. Мына жерде бүт олтур достор, акалар, аяштар, жеңелер, баары сиздерди бүгүн отуруп бергениңиздерге өтө ыраазычылык. Дайыма ушундай жакшы күндөр ар бирибизге насип кылсын. Нурдөлөт менен Гүлдананын турмуш сапары байсалдуу болсун. Кыргыздын эң үлгүлүү, бактылуу үй бүлөсүнөн болушуна каалайбыз жана тилейбиз биз. Жалпы эле сиздер куш келипсиздер. Кыргызстандан дайыма тойдун көркү болуп жүрө бериңиздер. Баардыгыңыздарга үй бүлөлүк бакыт таалайм. Дайыма тойлордо гана жолугушуп жүрө берели. Бүгүнкү мына тойдун күбөсү Нурдөөлөт менен Гүлдана бактылуу болушун, ошо болсо мына Чолпон менен Мелистердей эле болсо экен. Биздин үлгүлүү семьялардан деп эсептейбиз буларды. Ошо үлгүлүү семья, ушуларды көрүп эле алар да ушундай семья болот деп эсептейбиз. Ошо дайыма төрдүн көрк болуп жүрө бериңиздер. Гүл эже, Айшыкта, Айшине, классташтарыбыз отурат мына жерде, Кипариса. Ошо баардык жакшы нерселерди каалайм. Ушу жолукканыбыз только той болсун да, ушундай жакшы дасторкондо жолугушуп жүрө берели. Сөз. Кош келипсиздер, урматтуу коноктор, Айшта, Айшине, жезде, эже, инилер, сиңдилер, жеңелер, кош келипсиздер. Чолпон эже, Мелиска, ушул качандан бери, канча айдан бери күткөн той Кудай буйруп, мынтип аябай жакшы өттү. Ошол эки жаш бактылуу болсун, келин кабыл келин болсун, ак жолтой келин болсун. Сиздер ойлогондой, ишеничиңиздерди актаган эң жакшы келиндерден болсун. Баардыгыңыздардын, урматтуу коноктор, келгениңиздер ушу жалаң той болсун, жакшылык болсун. Баардыгыңыздарга ден соолук, ишиңиздерге ийгилик. Капа болбойсуздар, бир аз болбой калган, жетишпей калган нерселер болсо кечиресиздер, кемчиликтер болсо. Амадан бекер 2 күндөн. Куш келипсиздер. Мен да эмне дейм, ушу Айшта, Айшине, ушу жалпы отурган жеңелерибиз, эжелерибиз, жезделерибиз, жукаларыбыз, ушу Нурдөөлөт менен ушу келинибиз, ушу эми бактылуу болсун, ушу кармашкан колдору ар дайым түбөлүктүү болсун, эч качан өксүбөсүн, ушу Мелис менен Чолпонду актаган ушу жакшы келиндерден болуп чыксын. Ошон үчүн ошол кош келипсиздер, дагы бир жолу сөздү калтырам. Кош келипсиздер. Ошо Нурдөөлөт менен келинибиздин шыптоосу менен ушундай кылып таанышып отурабыз. Биринчиден, ушу Нурдөөлөт менен Айданага куш боллору бек болсун, өмүрлөрү узун болсун, ден соолуктары чың болсун, өздөрүнөн агарып көгөрсүн, көп бала чакалуу болсун. Ушу сиздерди урматтап сыйлаган кыргыздын үлгүлүү семьяларынан болсун. Ушу сиздер дагы жакшы эс алып кетиңиздер сыйыбызга, дагы ушу тойлорго келе бериңиздер, тойго улана берсин. Кудай кааласа, кийинки жылы бешик тоюна келиңиздер. Сөз деле кылбай калдым. Кабыл болуп кетейиндер, кыргызстандыктар, сиздерге чоң рахмат. Куш келипсиздер Красноярский шаарына, ушу Нурдөөлөт менен Гүлдананын тоюна. Ушу эки жаш бактылуу болсун. Эмди жылы ушу бешик тоюна келелик. Дайыма ушу ак дасторкондун күбөсү болуп жүрүңүздөр. Ушул күндүн эң бир немеси Элиска, Чолпонжа, сиздерден баштайлык. Ушу уул баланы өстүрүпсүздөр, ушундай жакшы тойлорду бирге тосуп өткөзүп алдык, бир доорду ачып даватташып алдык. Кудай кааласа, ушу келин силерге жакшы ак жолтой келиндерден болсун. Ушу келген тууган уруктар баар жоңузга чоң ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Ушундай тойлордун дайыма жакшылык күндөрүндө, министрлердин жакшы ушундай күндөрүндө насип этсин сиздерге дагы. Ушу рахмат, тынч болуңуздар. Эмне дейт элек, ушу Аячта, Айшине, тууган урук, эже, сиңди, эжелер, жезделер, агалар, инилер, баарыңыздар куш келипсиздер. Мелис ака менен Чолпон эжени сыйлап келип отурасыздар. Алтындай болгон убактыңарды аяп, ушинтип келип отурасыңар тойго. Сиздерге чоң ыраазычылык билдиребиз. Нурдөөлөт менен Гүлдана да бактылуу болсун, кармашкан колдору түбөлүктүү болсун. Кандай турмуштун оор татаал эмнесине чыдамдуу болсун. Эмдиги жылы ушул бешик тойлорго кудай кааласа келиңиздер. Куш келипсиздер баарыңыздар, коноктор. Саламатсыздарбы, урматтуу коноктор, ушул кечиңиздер менен. Алыстан келген коноктор, куш келипсиздер дагы бир жолу. Тоюңуздар кут болсун, ушундай ак тойлордо жолугушайлы. Бүгүн, кудай буюрса, бир жүктүн бир жарымы түштү, кудай буюрса. Ошол, ооба, ушул балдарыбыз, самый главный, бактылуу болушун, ата эненин ишеничин актаган балдардан болсун. Бирок Нурдөөлөттү биз илгертен эле жакшы көрчү элек да, кичинесинен эле жакшы көрчү элек. Анан өкүл атасы экөө темасы бир да, спорт экөөнүкүчү. Ошон үчүн дагы, кандай десем, көңүл жакын болуппу, ошентип биз шайланганыбыз, бул биз үчүн мындай честь. Мындайча айтканда, ушундай жакшы адамдарга өкүл ата, өкүл эне болгон, бул действительно честь. И тем более кечээги тоюбуз аябай жакшы өттү, биз дагы аябай кубанычтабыз да. Ошо ак тоюңуздар кут болсун, урматтуу коноктор, бир туугандар, ушундай дайым жайыл дасторкондо жолугушуңуздар, бири бириңиздердин ак тоюңуздарда бирге болуңуздар. Ушундай ошо жоролоруңузга чоң рахмат айтып коелу. Ушул бүгүнкү ак дасторкондун чоң рахмат, ушу ишиңиздерге ийгилик, дайым ушундай дасторконуңуздар жакшы тойлорго, ата энелерге, урук туугандарга жайыла берсин. Балдарыңыздар менен дайым бирге болуңуздар, бактылуу болуңуздар, бар болуңуздар, бай болуңуздар. Чоң рахмат, рахмат. Нурланга сөз берсе. Урматтуу коноктор, аталар, апалар, эжекелер, баягы биз сиздердин ортоңузда бир айтты, 5-6 жашка жашардым демекчи. Сиздер үчүн азыр би, сыны бийлеңиздер, пожалуйста. Бийге чакырабыз. Той боло берсин. Чолпон же куттуктайм силерди, ушу элдин алдында той өткөрдүңөр. Жакшылыктардын үстүнөн, тойдун үстүнөн жолугуп жүрө берели, жамандык болбосун, бири бири менен катташып тойлордо. Ушу Нурдөөлөт менен Гүлданага узун өмүр, ден соолук, бала чака, көп көп бала чака, ушу бай болуп, кем болбой жашасын. Орусчасы ham бар экен баягы, алтын баласын, алтын малласын депчи, пусть впереди дети будут, коровы сзади идут депчи. Ушу куттуктайм, коровалар артта калсын. Нурганышка мен туурасын айтып атам, кеч. Мына Мелис менен Чолпонго сөз берели. Отура бергиле ордуңарда эле. Ордуңарда отурсаңар, толкунданбай жакшы сүйлөсөңөр дейм да. Кайри досторум, чоң рахмат. Ушу канча күндөн бери ушу бизге окшоп эле уктабай биз менен чогуу жүрөсүңөр. Ушу эң немеси оомат бизде келин киргизип алдык. Ушу чоң рахмат, ушу урматтуу конокторубуз, сиздерге дагы чоң рахмат. Ушунча алыс жерден келип биздин тоюбузду деп бизди сыйлап келгениңиздерге чын ден соолукта болуңуздар. Ар дайым сиздердин дагы үй бүлөңүздөрдө тойлор болсун, бактылуу болуңуздар. Ушу досторум, силерге дагы эми тойлор башталат да, кудай кааласа. Ошо тойлоруңардын бир бурчу биздики. Чолпон экөөбүз көтөрүп качабыз. Каяка десеңер дөңгө, десеңер дөңгө, ылдыйга десеңер ылдыйга. Чоң рахмат, төбөбүз көккө жетти. Силер болбосоңор өтө кыйналчу экенбиз. Урматтуу биздин досторубуз, биринчи сөздү эле силерге арнагым келет. Чындап эле айылда болгонубузда ата эне, ага тууган, бир туугандар бириси бирин кылып, бириси бирин кылып, бири борсогун кылып, бири этин бышырган, бириси болсо чак-чакейин кылып, баары май жыттанып, чачынан бери жаман болуп, боекторун эметип, ушинтип бир туугандар менен тууган урук, айылдагы жеңелер, ошолор түйшүк алмак, ошолордун баардыгын снимать этип келген коноктор только эс алсын, биздин тууган уруктар только эс алып, бизди тоюбузду гана көрсүн деп ушул условияларды түзүп, ошол канча күндөн бери бутуңарда жүрөсүңөр, ошол жерде чоң тойдо бир стулга да ээ болгон жоксуңар. Бул биз үчүн эч качан унута албайм. Бул ар бир силердин чуркап жүргөн кадамыңар биз үчүн аябай чоң, бийик сыймык болду. Дагы бир жолу бизди сыйлаган, дагы бир жолу чуркап, мынтип салаттарды салып, колуңарды мынап жүргөнүңөр деле биз үчүн эң бийик нерсе болду. Чындыгында мунун баардыгын той өткөрүп атканда, чындыгында эле ага тууган эле кылат, мындай бир туугандар эле жардам берип ошентип. Анан биздин туугандарыбыз алыс болуп, ошол жактан чакырганы, алыс болгондугуна байланыштуу бул жерде бир туугандар силер болдуңар. Бир туугандарыбыз эс алып гана кетсин, биздин тоюбузду көрүп, ушундай сыйыбызды көрүп кетсин деп, биз ушул условияларды түзүшүбүзгө силер түздөн түз немеңер күч да, эмгегиңер күч. Силерге чоң таазим. Ар бир үйдө той болсун, ар бир тойдун кызмат кылган крепостною Мелис экөөбүз болсун силердин үйүңөрдөгү. Кудай кааласа, эч бир баардык тоюңар өткөргөнчө ошо силер тикерден тике турганыңардан ашыгыраак туруп беришке сөз беребиз. Анан эмне дейм, дагы бир жолу, кымбаттуу биздин туугандарыбыз, ата апам, әпжемдер, жездем, жеңем, алыс келген жездем, мына Советбек жездем, биз болсо чындыгында Мелис экөөбүз, Манас акам, жеңем, Расул акам, Алмаз, Чынар әпжем, ана кыз әпжем, Советбек жездемдин аялы, дагы бир әпжем, аттарын айта албай атам, эң кичинекей кайнем, эң анан ортончу кайнем дейт, сиңдилерим, өзүмдүн бир тууган Аидам, сиздерге чоң рахмат. Жолдун ушундай узактыгына карабай, жолдун кымбаттыгына карабай, азыркы замандын татаалдыгына карабай, ушинтип келип, биз деп келип, ушундай элди, ушу Красноярскийдин, чындыгында эми мактанбайын, бирок таң калтырарлык эле болуп келдиңер. Таң калтырарлык болуп, туугандарыбыздын көп экенин, биздин белибиздин бекем экенин көрсөттүңүздөр. Ошого дагы эң чоң таазим. Бир гана өкүнүчтүү, ошо апам бир аз карып калды да, ошо келбей калганы гана өкүндүрөт. Анан менин жактан бир туугандарым, ошо Айнура сиңдим гана келбей калды. Менин бир туугандарымдын баардыгы келишти. Мелис тараптан баардыгы келип, жеңип кеткен жоксуңбу? Ошо кыскасы, менин кайын журтум тараптан дагы чоң рахмат. Ошо келип, ушундай алтындай убактыңыздарды бөлүп келип атканыңыздарда. Кыргызстандан бул жака келишмек турбай, биз болсо ушул соода кылып атып, биз деле барып келишибиз кыйын. Сиздерге чоң рахмат. Просто бул күндү эртең артка кайрыш кыйын, кыйын заман болсо деле келгениңиздерге чоң рахмат. Бирок ушул мындай жакшы күндөр дайыма алдыда көп болот да, туурабы? Советбек жезде, мен сизге, Тыныбек жезде, эми бир баягындай тантыгандан кийин до конца тантып коеюн. Биз, мен 10-ду бүтүп келип эле, биринчи Арта акамдын үйүндө биринчи курсту бүттүм. Анан кийин ушу Тыныбек жездем менен әпчемдин колунда бешинчи курска чейин ушуларга тарбияландым да. Жездем сот болуп иштеп, башынан эле ушундай сот болуп иштеди. Анан түнү деле, күнү деле коноктор келе берип, бирде тургузуп деле мени аш демдете берчү эле. Ушу менин ушул дасторкондуу болушума түздөн түз себептүү Шарапат әпчем менен эле жездем. Анан булардын коноктору менен өздөрү ичинде эле отурат эле, мен болсо кухнядан чыкчу эмесмин 4 жыл, эсимде да. А бирок булар бизди ошондо таптап тарбиялап, ушу Мелистин колуна, атам менен апамдын колуна эң биринчи немеси, ушундай тарбиялаган мени әпчем менен жездем болгон. Андан кийин эле ошол боюнча эле дагы айтып атпайбы, апам болсо и экөөбүз үйлөнгөндөн кийин ушу Тыныбек менен Шарапаттардын үйүндө эле окуй берсеңер окшойт эми, неме иштеп деген. Ал кезде мындай квартиралар жашачубуз да. Анан ошенткенден мен: «Жок, Мелис каяка алып кетсе, ошол жака эле кетейинчи», — десем, анан Советбек жездем менен әпжемдин үйүндө эки комната времянкасы эле. Анда шаарда үй болуш, Бишкекте шаар үй болуш кыйын эле да. Анан ушул әпжемдин үйүнө барганбыз. Әпже, айтып туруп койсоңуз. Ушу мен ушу ыраазычылыгымды билдиргим келет Сабирбек жездем менен апчеме. Анан ушулардын үйүнө барып, апамдар бизди үйлөп жайлап, анан ушу шаарга барып окуп атканыбыздан кийин алып келишкен. Ошол жерде биз Чынар апчем, Медет, азыркы Медет болуп чогуу жашаганбыз. Анан апчем болсо казанынан бери, пияласынан бери, мына сеники, мына сеники деп бөлүп беришкен. Сиздердин ар бир бир күн туз тарткан жерге миң күн тазим дейт. Сиздердин ар бир жакшылыктарыңыздар биз үчүн эстен кетпейт. Андан кийин эле ким, Илим жездем менен апай, айтпай эле коеюнчу, апчем болсо, алар болсо чай келген сайын бөлүнгөндөн кийин да ага чейин апчемдер дайыма эле жардам берет. Жездем менен апчем дайыма жаныбызда жүрдү. Бирок чаектен келген сайын бирден коюн, бир мешоктон картошкасын алып келип таштап, биздин студенттик күндөрүбүздү атамдарга, атам менен, Ата менен жеңемин биринчи окуу өткөрүү ушул экөөнүн эмгеги. Анан кийин эле Манас акам менен бул жерде дайыма иштеп жүрдүк. Азыр ойлоп көрсөм, бул жерде бизге дайыма жакын жүрүп, дайыма туз татышкан гана адамдарыбыз келиптир. Андан калгандары анан кайра бери жактан Алмаз экөөм, Манас, Расмакам экөөбүз бир окуп, бир неметип, дайыма ушу бир туугандар. Анан кыз, рахмат сиздерге. Бала, мына бала болсо биздин колубузда келип, анан окууга тапшырып, 5 жыл биз менен окутуп, буларды үйлөнгөнгө чейин, анан биз ушинтип өстүрө баштадык да. Карасам, ушул дайыма эң жакын гана адамдарыбыз, ошо ар бир күндү тең бир өткөргөн адамдарыбыз гана келди деп ойлойм. Ушу сыйлап гана келген биздин туугандарыбыз бул эле деп ойлобогула. Мындай столдон 85 жолу чыгат, бирок ошолордун арасында эң кымбаттарыбыз бизге келишти. Сиздерге чоң рахмат келген кадамыңыздарга. Жезде, апчемдер, ата, апа, сиздерге ушул бизди колдоп келип бергениңиздерге чоң рахмат. Сиздер ушу биздин сыйыбызды, мына досторубуздун сыйын көрүп атасыздар. Ушу дайыма ушу биздин сыйыбыздын гана төрүндө отуруп жүрүңүздөр. Баардыгыңыздарга чоң рахмат. Аябай көп тантыдым, биографиямды бүт айтып бердим. Баардыгыңыздар бар болуңуздар, бай болуңуздар, тоюңуздарда гана кызмат кылайлы. Бата алган кыз келин көшөгөсү көгөрүп, эр азамат. Урматтуу менин жакын көргөн балдарым, кыздарым, башынан айтып эми, аяш уулум, аяш келиним деп эле коеюн, эң жакын балдарым, кыздарым, сиздерге чоң рахмат. Ушинтип бизди урматтап, сыйлап, дасторконуңарды жайып, жана башында деле айттым эле, кыйналдыңар эле, ушуну тим эле койбосуңар десем, азыр ата келип эле турсаң, бул кыйын эле эмес деди. Чоң рахмат, балдарым, ушу дасторкон жайганыңарга чоң рахмат. Эң эле негизгиси, бизди баш бириктирген Нурдөөлөт, небере келиним Айжаны, Гүлдана, ошолордун өмүрү узун болсун, бактылуу болушун жана жогоруда айттыңар, өнүп өссүн. Ошолордун жакшылыгында баарыбыз бирге бололу, тынч бололу. Иштериңиздерде ийгилик болсун, тапканыңар ар дайым ушундай жакшылыкка, тойлорго жайылсын. Ушу балдарым, ушу сиздер дагы уул үйлөп, кыз чыгарып, жакшылыктарда болгула, өмүрүңөр узун болсун. Оомийин, Аллаху акбар. Рахмат. Азыр эми жакшы бийлеп, көңүл ачып, шашпай үйгө жок, үйгө кетмей жок, только бий.